Талкууланып жатат. Муну биз баарыбыз туура түшүнүп жатабыз. Дин маселесинин маанилүүлүгүн эске алып, сыйлап, биздин урматтуу президентибиз дагы дин аалымдары менен, муфтият менен бир канча жолу жолугушууларды өткөрдү. Негизги багыттарды айтты: ханафи мазхабын кармайлы, радикалдуу күчтөргө каршы ишти алып барыш керек депчи. Ошол жерде айтты, эч кандай даават токтобойт деп. Кечээ курултайда да айтты. Урматтуу мына аалымдар кеңеши, муфтият, мына акча, айлыкты маянасын кечээ айтты, 8000ден берилет деп, жылдын аягына 20 000 деп, автоунаа берилип жатат деп атат. Мына эми сиздер ушул дааваттын ишин алып барышыңыздар керек, даават токтобойт деди. Эми элдерди ушул ызы чуу кылбай туруп, эми мына аалымдар кеңеши, Кыргызстандын муфтият элдерге чыгып, жолугушуу өткөрүп, түшүндүрүп айтыш керек да, даават токтобойт, мунун метод ыкмасы өзгөрүлөт депчи. Дааваттан эч ким зыян көргөн жок, муну биз баарыбыз билебиз. Даават жакшылыкка көп адам чакырды. Бирок эми бул эң биринчи мамлекеттин кызыкчылыгы болуш керек да, элдин коопсуздугу болуш керек. Бул бир канча маселе жаралып атат эшик такылдаткан боюнча. Мына Ички иштер министрлигинде азыр маалыматтар бар, эшик такылдап, канча кылмыш бул жерде катталган депчи. Бир канча бул жерде көйгөйлүү маселе болуп атат. Бир гана даават токтогон жок, даават болот, ыкмасы мындай деп элге туура түшүндүрүш керек. Мына кечээ Азамат Маматович, мен дагы мына комитетте иш чарада, иш сапарда болуп катышпай калдым, абдан туура сиз да суроого жооп берип атасыз, депутаттар да берди. Ушул азыркы мынагы кагылышын токтотуш керек. Бул кандай токтотобуз? Бул дипломатияны туура түшүндүрүү менен токтотобуз, бул жерде токтотобуз. Эми биз билебиз, бүгүнкү күндө Кыргызстанда абдан көп дааватчыларчы. Ошону мамлекетке каршы биз тургузбашыбыз керек. Аны биз, мамлекеттин биринчи кызыкчылыгы элдин коопсуздугу. Даават токтогон жок, даават жүрө берет деп туруп, мына азыр жаңкы имам хатиптерге айлык берилип атат, мына жылдын аягында 20 000 деп атат. Бул чоң айлык бул нерсечи. Иштесин, тосуп алсын и жанагы жобону көрсөтсүн. Мына насаатчы деген жаңы мына азыр термин киргизип атасыздар, абдан жакшы, аны да эметип атасыздар. Ошону эле баардыгын жолго салса, бул маселе токтолот, маселе токтолот, ызы чуу болбойт. Анан туура эмес, өткөндө да туура эмес, бир эки адамдар чакырып алып, бул жака элди дүрбөлөңгө салып атасыздар да Жогорку Кеңешкечи. Мына сиздер иштешиңиздер керек, мына Азамат Маматович, мына муфтият, аалымдар кеңеши и элибиз түшүнөт баардыгын. Даават болбой келгенде дагы жашап келгенбиз, даават болду да, бир канча алдыга жылыш болду. Эми азыр жаңы мыйзам кабыл алынып атат, ушул мыйзамды ишке алып кетиш керек азыр чогуу биргеликтечи. Мамлекет кызыкчылыгы биринчи орунда болуш керек. Президент канча жолу айтты бул боюнча, даават токтобойт депчи. А элдерге чыгыш керек, анан чыкпай атат урматтуу муфтият.